1963-1978 жылдары курулган имарат Баткен районундагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн интернат болуп келген. 1993 жылдан Баткен райондук администрациясынын жана билим берүү бөлүмүнүн демилгеси менен гимназия мектеби түзүлгөн. Анда 500 жакын окуучу билим алып, республика аймагында ийгиликтерди багындырып келишүүдө. Көптөгөн окуучуларыбыз бюджеттик эсебинен метаакадемияларга да окуп кетишет. Алардын эместен алкыш кагаздарда келип чоңотай асалмат жерге келгендиги анык. Анан бизде республиканский олимпиадаларга да катышабыз. Былтыркы жылкын эле ала турган болсок, Бабаева Ханзада деген окуучубуз кыргыз тил жана адабиятынан республикадан 2-нче орунду камсыз кылды. Бул мектепте окуучулар физика, математика, гуманитардык жана химия, биология тармагы боюнча билим алышат. Бирок эскилиги жеткен окуу имаратында жетишерлик шарттар жок. Атайын лабораториялардын жоктугунан химиялык реакциялар жүрүп кетип, окуучулардын ден соолугуна зыян тийгизген учурлар катталган. Андан улам мугалимдер өз алдынча химиялык лаборатория курууга аргасыз болушкан. Химиялык реактивдер, уулуу заттар жана башкалар бууланып отуруп, окуучулардын ден соолугуна зыян алып келип турган. Ошодон кийин анан өзүбүздүн колубуздан келишинче мына ушул өзүңүздөр көрүп турган кичинекей чакан лабораторияны салып алганбыз. Бирок бул жердеги лаборатория эч кандай талапка жооп бербейт. Бул жер кышкысын суук болот, жазгысын ысык болот. Кышкысын суук болгон мезгилде айрым заттарыбыз тоңуп калып, жарылып кеткен учурлар болуп атат. Ал эми жайкысын ысык болгон учурда буулана турган заттар бууланып, бул жерде иштегенге мүмкүнчүлүк жок да. Буга кошо дене тарбия сабагын өтүүдө да шарттар жок. Гимназия мектеби уюшулгандан бери спорт залы курулган эмес. Буга байланыштуу дене тарбия сабагы мектептин короосунда өтүлөт. Ал эми кышында ага мүмкүнчүлүк болбой калат. Биздин мектеп мурдаттан нестандартный болгон үчүн, стандарттын негизде курулбаган үчүн. Вот ошол үчүн спортивный айынчылар жок. Азыр эми өзүбүздүн күч менен мындай кичине манеждей спортивный аянтча куруп алганбыз бул жака. Ал жерде только волейбольный площадка, анан кыш учурунда ал жерде суу болуп, өтө вообще кыш учурунда балдарга совсем шарт жок. Мындан сырткары гимназиянын 80 орунга ылайыкташкан жатаканасында 120 окуучу киргизилген. Бул имараттын да эскилиги жетип, бүгүнкү күндүн талабына жооп бербейт. Ошондой болсо да жатакана жетекчилиги тарабынан окуучуларга аз да болсо шарт түзүүгө аракеттер көрүлүп келет. Ремонттош үчүн дагы бизге каражат жетишсиз болгондуктан биз ушул балдар үчүн кичине болсо дагы шарт түзүп берүү максатында мындай косметикалык ремонтторду гана жүргүзөбүз. Анан ошо 2011-2012, 2013-2014 окуу жылдарында ушул жатакананын ичин толук ушул панель менен жаап ремонттоп чыктык. Болбосо өтө аянычтуу абалда эле. Бул жерде өзү 4 окуучу окуш керек. 4 окуучу жатып окуш керек. Бирок азырынча эмне жай тыгыз болгондуктан 6-дан окуйбуз. Ошондуктан биз кичине бири бирибизге тоскоолдук болуп калабыз да окуганда. Көбүнчө сабак иштегенде. Анан көбүнчө сабактарды жазганда класстарга барып иштеп келебиз. Жогорудагы маселелерди чечүү боюнча мектеп жамааты областтык өкүлчүлүккө жана билим берүү министрлигине кайрылышкан. Бул маселе 16 декабрда облустук коллегияда каралып, президент эмилгелеген 100 мектеп долбооруна киргизүүгө аракеттер көрүлө баштады. Эгер аталган долбоорго кирип калса, заманбап үлгүдөгү жаңы мектеп курулары күтүлүүдө. Нургазы Жайнаков, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен шаары.